Нокен районунун Маса айылынын тургуну Зайнабидин Зияидинов кар алгач жааган күндөн тарты эле эгинен мал жандыктан кооруп жатат. Ал 1 гектар 20 сотук жерге пахта эккен. Учурда пахтасынын акыркы терими жыйналбай кар алдында калды. 1 гектар 20 сотук жер. Эми 4-нчү теримин тереп жатты эле. Кар жаап койду. Эми ичине жетилип калса бир тереп анан кийин жүрүп пахтаны. Жыл сайын кар бул мезгилде жаагайт эле деген дыйкан пахтасына 40 000 сомдой акча сарптаган. Быйыл кар алдында калган ак алтынды эске албаганда деле түшүмү жана пахта баасы жакшы болгонун белгилейт. Эми азыр гектарынан 37 чыкты да азыр. Гектарынан 3 тонна алдык. 400 кг чыгат эле жөн эле. 400 кг пахта чыгат эле. Эртең кар жаап койду. Ноябрдын акырында жыйса элек пахталабыз. Ноябрдын декабрь баштаган. Ошондо пландык да. Өзүнөн кеш атпайдык бийди. Эми козопаясы бир козопаясы азыр 15 сом болуп атат. Өткөн жыл 11 сом эле. 1 гектар жериңизден 700 800 болуп чыгат эле да. Ошондо 15 сом сатсаңыз жакшы акча. Зияидинов өзү сыяктуу дагы ондогон дыйкандар пахтасынын акыркы теримин жыйнай албай калганын айтат. Бирок кошуна айылдардын эгин талааларына барууга жол жаман болгондуктан мүмкүн болгон жок. Пахтанын өз убагында жыйналбай калышына кардын эрте жааганынан сырткары пандемияда өз таасирин тийгизди. Анткени жыл сайын кошуна Өзбекстандан жумушчулар келип, дыйкандар түшүмүн эртерээк жыйнап алышчу. Быйыл болсо оорудан улам ал жактан келген адамдардын саны аз болгон. Акыркы терим калып кеткенин себеби ошо мен айткандай жардамчы болбой калып, жумушчу күч жетпестен ошентип терилбей калыптыр. Бирок мен ойлойм, ноябрь айынын 17-синде жаады окшойт кары, 17-18-нде жааган болсо ага чейин толугу менен терип алганга дыйкандарга погода дагы жакшыртып берди, мүмкүнчүлүк дагы болду. Ошондой эле район башчысы аймакта пахта аянттары кар алдында калган бир гана учур бар экенин белгилейт. Алда болсо үйрөнчүлүк чарбанын 10 гектар пахта аянты экен. Пахта август айынын 20-сынан баштап, 25-инен даже баштап териле баштаган. Андан бери мына почти 3 айга жакын убакыт болду. Пахта өзү сентябрда бышып терилет. Эми биз кече тактап эмне кылдык, бир үйрөнчүлүк чарба. Биринчиден жазында баягы жаан жаап болуп кечирек эккен экен биринчиден. Экинчиден жери көп болгондуктан булар баягы сырттан келген жардамчыларга ишенип эгип алгандыктан ошол убагында болбой акыркы терим кардын астында калды деп айтты. Быйыл Нокен районунда 6356 гектар жерге пахта эгилген. Бул өткөн жылдагыга салыштырмалуу 200 гектарга аз. Ал эми пахтанын 1 килограммы учурда 56 сомдон болууда. Бул өткөн жылдагыга салыштырмалуу 6 сомго жогору.